Assalamu alaikum урматтуу көрөрмандар, көк бөрү сүйүүчүлөрү. Сиздер менен кайрадан Only Top каналы. Улуу жеңиш майрамына арналган көк бөрү боюнча мелдештин башталарына бир айга жетпеген убакыт калды. Быйыл оюндар Баткен облусунун Кадамжай шаарындагы ат майданда болот. Алдыда бул турнирге командалар кантип даярданып жатат, ким күчтөнүп жатат, айтып беребиз. Ошондой эле Нооруз турниринде биринчи лигада намыс командасы эмне үчүн четтетилген, мына ошол окуянын чоо жайындагы бул чыгарылышта сөз кылабыз. Барына чексиздик. Жаңы О абоненттер үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп алда 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Барына чексиздик бул сонун. 9 майга арналган турнир салтка айлангандай жыл сайын болуп келген. Бирок тилекке каршы акыркы 2 жылдан бери бул мелдеш боло элек. 2020 жылы коронавирус пандемиясынан улам болбой калган. 2021 жылы болсо мелдеш саласта болот деп белгиленип, командалар даярдыктарын өткөрүп, мына бүгүн эртең деген күнү ошол учурдагы Баткендеги кырдаалга байланыштуу өтпөй калган. Буюрса быйыл бардыгы жакшы болуп, турнир ийгиликтүү өтөт деген ойдобуз. Эми жаңылыктарга өтөлү. Алото командасы бүгүн 8 апрель күнү Ош шаарына сапар алат. Команда 9 май турнирге даярдыкты дал ошол жерден көрөт. Бирок учурда жогорку лиганын башка клубтары дагы сборду түштүктө өтүү маселесин караштырып жатат. Бир жума ичинде Достук дагы Ош шаарына барат. 15-терден кийин Сары Өзөн менен Ынтымактагы түштүк жергесине барып, машыгууларды өткөрүүнү бел байлап жатат. Жогорку лиганын командаларынын арасынан бир гана Сары Өзөн өз командасын күчтөп жатат. Тактап айтканда Сары Өзөн командасына Бекназар Аматов менен Адылбек Төлбеков келди. Алиме Султан Русланов бутунан жаракат алганы үчүн 9 май турнирине чыкпайт. Ошондой эле командадан Айдос Чокаев дагы кеткендиги белгилүү. Нооруз турнириндеги эң негизги чыр биринчи лигада болгон. Мелдештин чейрек финалында Нооруз турнириндеги эң негизги чыр биринчи лигада болгон. Мелдештин чейрек финалында Нарын облусунун намыс командасы менен Жалал-Абад облусунун жаштык жааты кезгилген. Оюнун бүтөрүнө 2 мүнөт калган кезде эсеп 3-3 болуп турган. Мына ошол жерде башкы калыс Марлис Койгелдиев намыс командасынын бир оюнчусун жаза мамыга кетирүү чечимин чыгарган. Дал ушул учурда талашуулар башталып, анын жыйынтыгында башкы калыстын чечими менен намыс командасына техникалык жеңилүү жазылган. Бул окуяга түшүнүп-түшүнбөй, намыс командасынын жигиттерине карата ар кандай жаман сөздөр айтылды. Бул окуянын ачыгын Нарын облусунун Актала районунун Көк бөрү федерациясынын жетекчиси Карагулов Кубан айтып берди. Аны эмесе бул видеону сиздерге сунуштайбыз. Урматтуу нарындык туугандар, аталар, апалар, байке, карындаштар, мен видео кайрылып коеюн деген себебим, мен өзү Актала Көк бөрү федерациясынын жетекчисимин, Карагулов Кубан Эмилбекович. Бизде азыр соц тармактарда ушу Көк бөрү боюнча туура эмес маалыматтар, туура эмес комментарийлер жазып жатат. Ошон үчүн мен туура маалымат берип коюшун, бул Нарын элине туура маалымат берип коеюн деп чечтим. Ат башы, Жумгал, Кочкор, Нарын району жана Актала району жалпы биз Нарын областынан намыс деп команда түзүп чыкканбыз. Быйыл жакшы балдарды, мыкты балдарды жана мыкты аттарды алып келгенбиз. Быйыл 1 ай, 1,5 ай бою Бишкек шаарында балдарыбызды жана аттарыбызды тарбиялап, ушул оюнга катышалы деп 1,5 ай даярданып келгенбиз. Азыр кымбатчылыкка байланыштуу бизге көптөгөн суммалар түскөн. Бул ар кимден чогултуп ушундай бир кыйынчылык менен команда алып келгенбиз бул жака. Биринчи, экинчи оюнубузду таза жеңиш менен утуп чыгып, 8ден 1 финалга чыгып, Жалал-Абад облусунун жаштык командасы менен кечээ 17 март күнү оюнга кез келишкенбиз. Оюндун башталышы жакшы өтүп жаткан, анткени оюндун калысы Урмат Мусаев деген агабыз сүттетип жаткан. Ал оюнчу, мыкты оюнчу болгон, Кыргызстан намысын коргоп, оюндун правиласын жакшы түшүнгөн байке судья болуп аткан.
ошол моментте биринчи тайм бүткөндөн кийин жаштык командасынын жетекчиси Алмаз деген байке булар сураныч менен баягы башка калыс Марат Сырдыбаевден суранып, булар экинчи таймда судьяны алмаштырышкан Марис Койгелдиев деген. Ошол келгенден баштап баягы туура эмес урдуруп атат, туура эмес минтип атат деп балдарды жаза мамага кетире берип, булар шотту теңеп алышты да. Анан биз оюндун капитан, оюнчулардын капитаны Карагулов Руслан жана 12 оюнчу команданын жетекчилиги болуп, биз калысты, оюндун калысын алмаштырып берүүнү өтүнгөнбүз. Ошол маалда Марат Сырдыбаев Кыргыз Республикасынын Көкбөрү Федерациясынын башкы калысы болот. Ошол киши намыс командасын эскертүүсүз эле оюндан четтетип салды бизди. Бирок биякта соц тармактарда жазып атат эме деп. Намыс командасы ойнобойбуз деп отказ кылып полиядан чыгып кетти. Биз кечеги күнү кечки саат 7ге чейин ушул жерде балдарыбызды шамалда сарайга киргизбей гана ошол жерде ойнойбуз деп турдук биз. Бирок тигилер силерди болду оюндан четтеттик давай чыккыла деп эле бизди оюндан чыгарып койду. Талас Бегалиев агабыздан да сурандык биз. Мояңар туура эмес болот деп, видеолорду да көргөздүк. Бирок алар айтты эме деп. Бул жерден удалением деле. Алдыда боло турган турнирге Нарындын командалары кызуу даярдыктарды көрүп жатат. Буга чейин намыс командасы 650 000 сомго Спартак деген атты сатып алганы белгилүү болгон. Эми Нарындын башка Кыран деген командасы дагы күчтүү аргымак менен толукталды. Соклук районунун Белек айылынан намыстын баласы, кахармандын небереси Дубайра аттуу аргымакты Кыран командасынын жетекчилери кече алып кетти. Эми алдыдагы турнирде бул ат Кырандын намысын коргойт.